Урматтуу мусульман бир тууганым, Рамазан айынын дагы бир өзгөчө фазилеттеринен бул айда таравих намазы окулат. Бул өтө сооптуу ибадат. Бул тахажжуд намазы болуп эсептелинет. Ошондуктан биз Рамазан айында таравих намазындагы жеңил карабастан ага дагы тырышып бекем болушубуз керек. Таравих намазынын фазилеттеринен биринчи эле кимде ким таравих намазын имам менен толук окуй турган болсо, таравих намазын толук бүтүрүп, андан кийин витр намазын дагы имам менен чогуу окуп, андан кийин мечиттен чыгып кете турган болсо, ага түнү бою тахажжуд намазын окуп ибадат кылды дегендин сообу жазылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Иннаху мен қома мал имами хатта янсарифа кутиба лаху қиямул лайлатим." Ким имам менен намазды бүткөнгө чейин толук окуй турган болсо дейт, анда ага түнү бою тахажжуд намаз кылды дегендин сообу жазылат дейт. Демек, урматтуу мусульман бир тууганым, биз имам менен бир жарым саат, ашпаса 1 саат тахажжуд намазына туруп кое турган болсок, бизге түнү бою тахажжуд намазын окуду деген соо берилет экен. Өтө улуу фазилет. Түнү бою тахажжуд намазына туруш өтө кыйын, өтө оор. Биз имам менен бир жарым саат турганда же 1 саат турганда кыйналып кетип атабыз, чарчап кетип атабыз. Бирок түнү бою ибадат кылды дегендин сообу мындан дагы оорураак болот. Ал эми сиз ихлас менен ошо таравих намазды имам менен чогуу туруп кое турган болсоңуз, өзүңүздүн фикириңизди чачырабастан, аны таштап жалкоолук кылып качып кетпестен толук чыдап туруп кое турган болсоңуз, сиз түнү бою тахажжуд намазы окуду дегендин сообуна ээ болот экенсиз. Ошондон урматтуу мусульман бир тууганым, имам канча аракет таравих намазы окуйт, ошо менен бирге турууга аракет кылыш керек. Эч качан таравих намазын жарым окуп коюп, шашып чыгып кетүүдөн этият болуш керек. Анткени ким жарым окуп чыгып кете турган болсо, биз жогорудагы айткан улуу сооптордон кур калат. Бул Рамазан айында гана бериле турган сооп. Ким таравих намазын окуй турган болсо, түнү бою Рамазан айында сооптор көбөйтүп бериле турган ай. Түнү бою тахажжуд намазы окуп, сооп топтоду деп бул периштелердин жазып аткан дептерлерине жазылып калат. Эртең кыямат күнүндө мунун соопторун көрөсүз. Андан кийин дагы урматтуу мусульман бир тууганым, бул таравих намазы күнөөлөргө кафарат болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Мен қама рамазанан иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин занбихи." Ким Рамазанда иман жана соо үмүт менен түнкү намазын окуса дейт. Түнкү намаз деген максат, бул жерде алымдар таравих намазы деген. Анын өткөн күнөөлөрүн баары кечилет деген. Ома тақаддама деген. Анын алдыңкы күнөөлөрү дагы, керки риваятта да ома таахора, өткөн күнөөлөрү дагы баары кечирилип кетет деген. Күнөөдөн таптаза болуп калат деген. Башка бир хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Хаража мин зунубихи ка яуми валадат уммуху" дейт. Ал күнөөлөрдөн ушундай таза болуп калат, энесинен төрөлгөндөй таза болуп калат, аппак болуп калат деген. Ким Рамазан айында таравих намазын окуй турган болсо деген. Демек, урматтуу мусульман бир тууганым, бул таравих намазы бизди күнөөлөрдөн тазалап коет экен. Демек, бизге өтө чоң бир мүмкүнчүлүк. Күнөөлөрдөн тазалана алууга өтө бир мүмкүнчүлүк. Күнөөлөрдөн жеңилдеп алууга өтө бир мүмкүнчүлүк. Рамазан айында өз орозо кармаштык бул күнөөдөн тазалайт. Күнөөлөр төгүп түшүрөт. Ошо менен биргеликте дагы биз таравих намазында кошуп окуй турган болсок, андан сайын биздин күнөөлөрүбүз тазарат экен. Бизге анын сооптору жазылат. Алымдарыбыз айтат: "Эми инсандын өткөн күнөөлөрү түшүнүктүү" дейт. Ал кечирилет. Бирок келерки күнөөлөр кантип кечирилет дегенде, алымдарыбыз айтат: Аллах Таала ага ошол келерки убакыттарында ага жакшы соо амалдарды аткарууга таатик берет дейт. Аллах Таала ошол пендени жаман күнөө иштерди жасоодон сактап коет. Андан алыстатып коет дейт. Анын напсысына күч кубат берет. Аны шайтандан коргоп коет дейт. Ким ушул таравих намазына бекем боло турган болсо дейт.
Демек урматтуу мусулман бир тууганым, биз таравих намазына дагы жогорку деңгээлде көңүл бурушубуз керек. Албетте таравих намаз окуу менен инсандын даражасы көтөрүлөт. Пайгамбар салам айткандай, ким Аллах Таала үчүн бир сажда кыла турган болсо, Аллах Таалага бир хасанат жазып, бир күнөөсүн кечирип, бир даражасын көтөрөт деген. Биз таравих намазына канча ирет сажда кылып атабыз. Ар бир сажда кылган сайын биздин даражабыз көтөрүлүп атат Аллах Тааланын астында. Саждада канчалык көп турган сайын ошончолук күнөөлөрүңүз төгүлөт. Ошончолук сооптор жазылат. Ошончолук даражаңыз бийик болот. Дагы өзгөчө пенденин Аллах Таалага эң жакын боло турган убагы деген бул саждада турган убагы деген. Аллах Таалага пенденин эң жакшы, эң сүйүктүү көрүнүшү, абалы бул саждадагы абал деген. Ошого саждага барганда силер көп дуа кылгыла деген. Саждага барып көп дуа кылып, көп истихбар айтып, биз дуа кыла турган болсок, даражабыз көтөрүлөт экен. Жана Аллах Таалага эң жакын дуалар кабыл боло турган учурда биз көп дуа кылып калат экенбиз. Андан да урматтуу мусулман бир тууганым, дагы бул таравих намаз окуудан албетте биз анда куптан намазын имам менен чогуу окуйбуз. Пайгамбар салам айткан, ким куттан намазды имам менен чогуу окуй турган болсо, ал түндүн жарымына чейин тахажжуд намаз окуганга барабар деген. Ал эми эртең менен багымдат окуй турган болсо, ал түнү бою тахажжуд намазын окуду дегенин соогун алат деген. Түнү бою тахажжуд намазын окуду деген соогуна тең болот деген. Демек урматтуу мусулман бир тууганым, биз таравих намаз окуу менен өтө улуу соопторго жетишет экенбиз. Күнөөлөрдөн тазаланат экенбиз. Аллах Тааланын астында биздин даражабыз бийик болот экен. Биздин жүрөктөрүбүз тазаланат экен. Биздин ыймандарыбыз күчөйт экен. Мына ушундай Рамазан айында биз таравих намазын дагы колдон чыгарып жибербестен, ага дагы бекем болуп, ага дагы жалкоолук кылбастан таравих намазына тырышып, колдон келишинче окуганы аракет кылайлы. Албетте эптеп келип шашкалактап кута намазын окуп чыгып кетип калбайлы. Таравих намазына дагы бекем болойлу. Албетте бул Рамазан айында бир келип ушундай чоң бир мүмкүнчүлүк. Аллах Тааланын сизге ыроолаган бир жакшылыгы. Бул жакшылыкты кармап калсаңыз, ушундай соопторго ээ болдуз. Ал эми бул жакшылыкты колдон чыгарып жиберген болсоңуз, анда эртең кыямат күнүндө ошол таравих намаз окуп соопторду алып аткан пенделерди көргөн кезде сиз өзүңүздүн гана нафсыңызды жемелейсиз. Ошондо гана сизге чыныгы өкүнүч болот. Ошого урматтуу мусулман бир тууганым, биз колубуздан келишинче таравих намазына дагы бекем болойлу. Жана ошондой эле дагы башка адамдарды дагы таравих намазына айтып келе турган болсок, жүргүлө, таравихти окуйлу, жамаат менен дей турган болсок, алар дагы сиздин сөзүңүздү угуп келе турган болсо, алар дагы келип туруп ушундай соопторго ээ боло турган болсо, сиз дагы ошолордун соопторуна тең шериктеш боло бересиз. Ошого урматтуу мусулман бир тууганым, биз таравих намазыны өзүбүз дагы бекем болуп, туруктуу болойлу. Ошонун биргеликте дагы башка туугандарыбызды дагы, дос чарларды дагы айтып чакыра келели. Мына ушуну бүгүнкү сабакты жыйынтыктайбыз. Субханака Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.